Жалал-Абад шаарынын Барпсель көчөсүндөгү алеяны жаңыртуу үчүн шаар казынасынан 3 миллион сом каражат бөлүнүп, 2017 жылы бүткөрмөй болгон, бирок курулуш иштери толук бүтпөй жатып, мамти бүткөн бөлүгү дагы жарак сабалга келип турган чагы. Алияны реконструкциялоо Барпалк клубтун 130 жылдыгына карата 2016 жылы башталган тендер күзүндө өтүп, сууга байланыштуу иш 2017 жылдын жазына калтырылган. Күнжылыганда жумуш башталып, 30% иш аткарылганда курулуш токтоп, кайра жанданбай турат. Ушуну көрүп, мен бул жерде жашоочу катарында зээним кейип турат да. Муну ушунча акча короткондон кийин муну аягына чыгарып ишке беришип, ошол өзүнө бөлүнгөн акчаны өзүн эле жумшап, шаарыбызга жакшы кызмат кылып койсо болушмак экен. Баары айтып атат, бул тандыр курулган чоподон эле болгон, бул дейт самопал дейт. Действительно курулган болгондо мындай болуп көчүшпөйт эле дейт. Күтүп калса эң жакшы болот эле, баарыбызга шаарыбыздын көркү ачылат эле да. Кылган адамдарга деле жакшы болот эле улам. Сүйүнөт элек, мине жакшынакай болуп, элдер нары өтүп, бер өтүп отурат эле, анан скамейкалар краскалап, жыгачтарын коюп койсо эң сонунда. Курулуштун жалпы сметалык баасы 6 миллион 200 миң сомду түзгөн. Анын 4 миллион сому 2016 жылы шаар бюджетинен бөлүнмөй болгон. Жыл аяктап калган үчүн каржы ажыратуу 2017 жылга жылдырылган. Былтыр болсо шаар казынасы жыл аягында бекитилип, курулушту артка сүргөн. Эми быйыл жайында бүткөрүлөт деп тиешелүү кызмат убада кылууда. Технадзорго тигип подрядчиктер бетон менен кумдун, шагылдын качествосу боюнча өзүнчө лаборатория бар бул жерде. Ошону тапшырышат технадзорлоргочу. Биз ошол аркылуу предмет алабыз. Анан ал жерде сындырып башка кылган, же болбосо бүтпөй калган немелердин баарын ошол подрядчик жооп берет, биз суроону коебуз, Кудай буюрса. Алия 60 сотук аянтты ээлеп 1997 жылы түптөлгөн. Андан бери эч кандай оңдоп түзөө иштери жүргөн эмес. Быйыл аны толук бүткөрүү максатында Жалал-Абад мэриясы бюджеттен 1 миллион 300 миң сом бөлгөн. Ал кошумчаланып тендерде көрсөтүлгөн 5 миллион 300 миң сом толук ажыратылды. Акча каражаты толук кандуу чечилбей калганынын себеби быйыл бюджеттен калган керектөөлүүчү акча каражатын карап беришти. Ал эми мына ушу июнь-июль айларына биз толугу менен курулуш иштери бүтөт. Азыркы тапта алияда 1,5 миллион сомдук иш аткарылган. Ал жумуштун жалпы көлөмүнүн 30% гана түзөт. Тийиштүү кызматтан кошумчалашкандай бул жайда ургумактар, отургучтар курулуп, айлана жарыктандырылат жана газондор жаткызылат. Кабылбек Өчкөнбай уулу, Шайыр Зайырбек уулу, Жалал-Абад шаары.